Мына бизде, мисалы, урматтуу мусулман бир тууган, ачуу чындык, монтип кыйналып иштейсиңер, ар кимден сөз угасың, бөтөн жерде жүрөсүң, чеке териң менен кыйналып табасың дагы, 2 жылда таба барганыңды бир күндө тойдо чачып саласың. Урматтуу мусулман бир тууган, шариятта бир нике тою бар. Пайгамбар изхарун никах, никени жарыя кылып койгула дейт. Эмне үчүн жарыя кыласың? Никеде эки күбөнүн алдында келип, паланчы менен паланчы үйлөндү деген жетелеп жүрсөң, а өзүнүн аялы деген эле сөз. Үйлөнгөндө 350 адамды чакырып, ресторанда той бер деген жок. Үйлөнгөндө жети атаң минбеген жети жипке мин деген жок. Үйлөнгөндө лимузин мин деген жок. Үйлөнгөндө бабочка, галстук такпасаң, никең болбой калат деген маселе жок. Урматтуу мекендештерим, оңой акча таап атасыңарбы? Эмне, абадан жыйнап атасыңарбы? Болсо айткыла, биз да бир аз жыйып кетейик. Ушинтип кыйналып, чеке тер менен тапкандан кийин барып, кичине беш алтыта уй алып койгун, кой алып койгун, пескоблок чыгара турган бир иш куруп койгун, өзүңдүн келечегиңе бир дүкөн ачып койгун. Анан а биздин балдар эмне кылып атат? 3 жыл, 4 жыл кыйналып иштейт дагы, барып бир күндө абага чачып берет. Үйлөндүң, эртеси да болду. Бир жаман статистика: 2016-жылы Кыргызстанда 48 000 жаш балдар үйлөнүптүр. Канча? 9 айдын ичинде 8000 ажырашып кетиптир. Эмне үчүн? Эгерге отурганыңда кыйшык отургансың. Сен үйлөнгөндө Жаратканга жалбарып, адал той кылган жоксуң. Үйлөнгөндө аксакалдардан, башкалардан бата алган жоксуң. Атың өчкүр аракты кармап алып, чеке менен терген тапкан акчаңды ар жолго чачып, андай болбойт, урматтуу мусулман бир туугандарым.